Bizim бүгүнкү бул жерге чогулганыбыздын максаты ушул Папуанын айыл өкмөтүндө Папуанын арычылар кооперативи бар экен. Ошол жерде арычыларды кирешесин жогорулатуу, жаңы ыкмаларды үйрөтүү. Азыр бардык нерсе өзгөрүп атат го заман талабына жараша. Арычылардын жаңы ыкмаларын, жаңы канчалык кантип караса арыны, киреше көбүрөөк келет ушу бал тармагында. Ошону окутуп жаздан бери үйрөтүп келатабыз. Өнүнүн негизги максаты биз 4 айдан бeri окудук да, 4 айдын ичинде, даже 5 айдын ичинде арычылыкты кандай өндүрөбүз. Асал өндүрүү эмес. Биз асал өндүрүүдөн мурда биринчи ары өндүрүүнү үйрөнөлү. Себеби ары өнсө, ары яшыкта көп болсо, анан яшык толо асал болот. Ушул принцип менен программа түзүп иштедик. Буюрса мен ойлойм аздыр көптүр максатка жеттик дейм. Буюрса быйылкы жыл мына 2 жылдан бери иштеп атабыз. Мына быйылкы жылдан баштап уже рой деген нерсе, ары качуу деген нерседен кутулдук. Арын иштебей коет деген нерседен кутулдук буюрса. Азыр эми силерге көрсөтүп бере турган нерсем ушул семинардын негизги максаты ушул 5 чарба бири-бирине кантип сынжыр болуп байланып турат. Мына жерден элеген орду бар кыздар 3 сотик дейли, 3 сотик жерде. 3 сотик жерде садыр канча киреше кылышы мүмкүн. Эми чындап алганда биринчи келгенибизде садырда болгону 30 семья бар беле кышында. Кыштан чыкканы. Мисалга 7 семья калганды. Жок, азыр быйылкы немеде, быйыл 30 семья чыкты эле. Азыр канча семья турат? Азыр 75 бар. Эми караңыздар, мына жерде мынау пакетный парк. Пакетный паркта 10 пакет яшык бар. Ушул яшыкта азыр 30 пакет отурат. Мында караганда өзү садырдын кыштан чыккан семьясы болгону 30 семья чыккан. Эми максатыбыз азыр мына асал сезону бүтөт. Эртең 5-августтан кийин асал сезону бүткөндөн кийин мына жакта турган арылар бош эле жатат да. Ушул арыларды дагым бөлүп көбөйтүп кышка киргизүү. Айталы 50 челеги болсо 50 челек 50 семья ары отурат да. Аны кышка биз 150 семья кылып киргизсек, бир эле челекти ассаң 3 семья отурат. Бир семьяга эле ошол семьяны яшыкта чалсак 3 семьяга деле. Яшык мынандай яшык болсо, мынанча жеринде ары турат. Калган яшыктын өмүрү бекер өтөт да, өтүп жүрөт да арычылар. Жандай эмеспи? Ошондой болбостук максатта ушуну 3кө бөлүп, ана жерде турат, нуклеосный паркыбыз турат. Нуклеосный паркта плодный матканы даярдап койгонбуз. Ушуну отургузуп, бир челек арыны 3 семья алып кышка киргизүү. Кыштан чыкканда эмнеге спрос көп? Арыга спрос көп, Ары сатам десең эле канчадан дейт, жандай эмеспи? Аябай спрос көп бул нерсеге. Ошондо 100 челек, 50 челекте 150 семья ары кышка кирип кеткен болсо, эрте жазда 100-ün эле сатып берсең, таан эле 50 челек арың калды да. Жандай эмеспи? Жок дегенде бир 5000 сомдон кетер, Барың 4000 сомдон кетсин, 400 000 акча. 400 000 акча бир үй бүлөнүн жакшы эле бюджети болуп калат бир жылдык доходуна келгенде. Эми бизде асал алыш эмес. Мен силерге окутканда көбүнчө айтам, асал эң акыркы мусор товар деп. Эң биринчи товар, кымбат товар матка, андан кийин маточный молочка, андан кийин пчелопакет, андан кийин пчела семья деп. Азыр эми биз негизинен Папуанга келгенде балга да багытты койдук. Себеби балга багытты койдук. Балды аябай укмуштуудай бал келет экен, бирок кону кошуна баягы химический токсикоз көп болот экенчи. Аны 5кө бөлүш керек деп. Айталы 100 челек арың болсо, 40 челегин балга кой. 10 челегин 5 челегин элитага кой, 10 челегин семья воспитательга кой. Бир 20 челегин базовый пасека кыл. Анан кийин 10 челегин пакетке кой деп. Пакетный яшык кыл депчи. Азыр мынау пакетный яшыктар. Мынандай пакетный яшыктар, бул пакетный яшыктарга тамак берилет, мынандай алып туруп бөлүнүп ары каралат бул жердечи. Мынандай арылар бар. Уже мына жерде даяр семья. Даяр семья болуп даяр турат. Эми айткым келген нерсе, быйылкы жылы кылынып аткан жумуштарыбыз ушундай болду.
Мына жакта өнүгүп аткан семьябыз бар. Адан семья воспиталка жасадык. Одан маточник бактырдык. Элитадан тукумду алып туруп, маточникти бактырып, мына жаштарга салдык. Себеби мына жаштардын кылган кызматы матканы ойнотуп алып келип берет. Матка качып келет. Себеби бул жашык, мына жашык 8ге бөлүнгөн, отсекчи. Ар бир жашыкта, ар бир бөлүгүндө бир болсо 200 эле, 300 эле ары болот. 200-300 ардан ары менен бир матканы урукка киргизип алыш максат. Эми ал нерсе 12 күндө семья воспиталкадан тукумду тердик. Элитадан семья воспиталка бердик. Арада 10 күн өткөндөн кийин маточник даяр болот. 12 күндө матка чыгат. А матканы наркы жашка отургузсак, азгына ары менен. Бир 12 күндүн ичинде плодныйга айланат. Демек 24 күн жумушта бир матканы жаратып алдык, плодный матка кылып. Эми эгерде чоң жаштан мынага бөлүп, буга маточник койсок, 2 рамка, 3 рамка арыга. Маточник кое турган болсок, бул ошончо арын зайнет кылат. Себеби айрыкча эрте жазда арың өнүкпөй аткан учурда матканы, плодный матканы отургузуш көп арыга көп энергияны расход кылып калат. Себеби ошо убакытта основной семьяда арынын көлөмү аз болот. Ошого наркы нуклеозный жашыкты пайдаланганды үйрөнгүлө деп туруп, мен өзүм жасап койгон элем, мынадан менде бар эле 2000 месте алыкчы. Балдарга бөлүп бердим. Сен мынадан 10дон 5тен 10дон алгыла деп. Ушул жерде матканы алып 24 күндө тукумга кирдиби? Тукумга кирген матка эми карагыла, мына жерде основной семья 24 күндө көбөйөт да. Азыркы мисалы үчүн айталы 6 рамка ары 24 күндө карасаң жок дегенде 15 рамка болот баксаң. Туурабы 60 эке, жанда эмеспи? Ушундан эми 15 рамка болуп калган ардан нар жактан мынага расплод алып келип, 2 рамка расплод алып келип салып, бир 4 күн 5 күн өткөндөн кийин нар жактагы плодный матканы алып, мынага отургузуп атабыз. Көрүп атасыздар, себеби мынабы тукумга киргенге чейин 1 ай өтөт. 4 күн мурда бөлүп коюп эле наркы плодный матканы отургузсак, уже 5 күндөн кийин бул семья ишти баштайт. Жок дегенде 20 күндөн 1 айга чейин алдын болот мына. Айталы, ушул ишти биз наркы немени 1 апрелде маточник терип койгон болсок, 12 апрелде матка туулат, отургузуп койсок 24 апрелге тукумга кирет. 24 апрелде наркы жашыгыбыз арыга толуп калып атат. Толгон, айталы, жакшына кылып бакса, 6 рамка, 8 рамка арыны жакшына кылып бакса, уже 24-25 күндүн ичинде жашык толот арыга. Туурабы? 20 рамка болуп толуп атат. Эми 20 рамканы барып 4 рамкадан бөлсөк 5 та пакет чыгат. Же болбосо 3 рамкадан бөлөлү 6 та пакет. 6 та пакетти бөлүп, наркы нуклеозда турган матканы алып келип салсак, уже тукумга кирет да. Ушул ишти 25 апрелде, 24-25 апрелде кылсак, мынабы 5 апрелге жаңы матка менен 25 майга уже даяр пакет болуп калат. Эми карагыла, бир жашыкта биз 6 та пакет алып коюп атабыз. Же туура эмеспи? Эми 6 та пакетти баргыла быйылкы жыл бааганда болду, 3000 сомдон сатсак 18.000 сом болот бир жашыктан. Эми буга канча чыгымыбыз кетип атат? Эч канча чыгым жок да. 1 айдын ичинде анан нар жакта калган арыга мына жакта 6 пакетти сатып жиберсек, айталы, мына садырда 10 барбы? 30 пакет сатып алсын 3000ден. Барың 100.000 акча болот. Болгону 20 күндүн ичинде, 24 күн, 1 ай иштеп атат. Калган ары турат да. Өзүн. Ондан бакса дагы бир жашык ары болуп калып атат. Биз кандай кылып атабыз? Ана зимовальный семья ары чыкты, биз мынандай пакеттин жашыгыбыз жок, нуклеозный паркыбыз жок. Биз анадан 4 рамка менен, эски матка менен арын сатып берип атабыз. Калганына матка отургузуп атабыз. Болгону эле бир жашык менен иштеп атабыз. Ал эми бир жашыктан 6 та пакет жазда алып киреше кылыш мүмкүнбү? Бир жашыктын аркасында ошондой чоң жашыкка 2 мынандай пакеттин жашыкты жасап койсоң, демек 6 та пакет чыгарып сатса болот. Анан калган дагы башка семьялар болсо,
Dagы ошо цикл, мен айткан цикл. Та немеге чейин уланса, 20-август, 20-август, даже 1-сентябрга чейин уланса, мына яшыкта арылар көп болсо, айталы, ана семья кыштан чыкты. Арысы көбөйүп атат. Уже 2 корпус болду. Ошо убакытта ары ройго чыгам деп даярдык башталат, а. Ага чейин мынада пакет даяр да, жаңы матка менен. Наркы матканы өлтүрүп эле, мына жерде пакет тапарып, мунага алып барып салып койсо. Сразу эстафетаны алабы? Алат да. Демек, күчтүү семья 20 рамка ары жаңы матка менен. Майдын 5-inde 10-unda. Ушул жумушту аткарылып алса, уже майдын 20-сында 5-inde 10-unda 10 майда айталы 20 рамка ары жаңы матка менен болсун. Бул ары бизге товарный бал берет. Калаган балын. Эми ошондой 40 челек асал бере турган ардын аркасында жок дегенде мынага окшогон 60 челек туруш керек. Анан ошондо арчылыктын кирешеси көбөйөт. Ансыз көбөйбөйт. Мына биз бир эле яшты коюп алабыз, одан пакет сатабыз, маточный молочко алабыз, расплод алабыз, оны күчөйтөбүз. Анан онун дагы асал алабыз деп үмүттөнөбүз. Бул семья эч качан асал бербейт. Бизде шунчалык асал көптүгүнөн кичине бир 10 кило, 15 кило, 20 кило асал алып калып атабыз. Эгерде ушул методика менен айталы мына лежактар турат го, булар базовый семья болсо, мына пакетти көбөйтсөк, анандай корпусный яшыкты кыштан чыккан чыгыш менен эле ары көбөйө берсе, болгону ушу матканы алмаштырып эле койсок, анан ошол семьядан биз бал алабыз. Баягы 100 кило бал алыптыр, 200 кило бал алыптыр дейбиз го. Ошолор өзүнөн өзү болбойт. Ал кыштан чыккан ары 20-апрелге барганда бир яшык болуп толот 60 а. Ошо толгон яшыкта арынын маткасын же мына нуклеоста, же мына пакетте өндүрүлгөн матка менен алмаштырып гана койсок, ошол 20 рамка ары 20 рамка боюнча ишти баштады. А биз кандай кылып атабыз? Апрелде ары өзү 8 рамка, 10 рамка болот, 4 рамкасын сатып беребиз, же болбосо бөлөбүз. Калган 4 рамкага маточный коебуз. Же бесплодный матканы коебуз. Ол тукумга кирип, яшык толгонго чейин сезон бүтүп келип атат. Анан кийин бул арычылык, ары чарбасы кирешелүү тармак эмес деп айтабыз. Бул үчүн ошол жумушту аткарбай атабыз да. Эгерде ошол жумушту аткарсак, сөзсүз кирешелүү болот. Мына талада мына көкбелге чыксаң бар жок кызарып эле жатып калат, экспорт, а бирок ошо мезгилде арың канча рамка болот? Равшан, сен айтчы. Ушул убакытта чейин канча рамка болуп атты эле? Мисалы үчүн айталы, 20-майда гүлдөп гүлдөйт. 12 рамка, 13 рамка болот. 20-майда. Ол зимовальный семья. Эми кара, 6 рамка десең, 6 рамка. Мисалы үчүн эгерде сен мына кыштан чыккан матканы ошо убакытка апарып койсоң, ол ройго чыгат, о убакытта иштебейт алар. Эски маткачы. Ал эми арчылыктын мындай бир секрети жаңы матка менен иштеш керек. Жаңы матканын өнөрү азыраак болот. Себеби феромону көп болот. Семьяны жакшы башкарат, урожайды жакшы алып келет. Ал эми эски арда 10-июнга баргандан кийин ол табигый инстинкт размножения деген барчы, табигый көбөйүү. Ол арга жок маточник тартат, качканга аракет кылат. Ол семьянын биологиясы бузулуп калат. Роевой настроение болот. Ошондо биз рентабелдүү болбойт. Азыр мисалы үчүн мына мен окуткан курс бергенде балдар уже маточник кеспей калды, түртүн кеспей калды. Себеби матканы алмаштырып коюп атышат, ийгилик чыгарылып атат, иш жеңилдеп атат. Мурда мынанча арыны караш үчүн неужели ушунчалык жумушу көппү дейт элек. Туурабы же андай эмеспи? Азыркы күндө эми мынча ары караш эмес. 200-300 жашык ары болсо деле карай турган болуп калдык окшойт, а? Эми азыр максат көтөлө. Негизги максат эми ачып көрсөтөйүнбү? Ар бир жашты ачсаңар ачып көрсөтөм. Сеткеңер болсо, эгерде же сөз менен эле жеткиликтүүбү? Жайлы. Караңыздар. Мен эле чыга берсем эле улей. Тимар жакпайсыңбы? Мындай экенсиң.
Мына матка тұқымға кириптир. Бұл маткаң сүйші екен. Же искусственный ба? Искусственный. Искусственный. Мына қарағыла. Жолдаш, матковаттар, матка шығарған адамдар, қарағыла. Мысалы үшін, мына матка, бұның енесі қап-қара матка. Қап-қара матка. Бірақ, бұға сүт берген әрі бар ғой. Süt bergen ara. Saçım buna hazır görel de. Kaçta? 20 kaç verdi. Muna süt bergen ara qaragıla. Muna karnike bolgan. Başka sort bolgan. Karnikele yemi oşogo. Biz uruktu tazaсын алдық деп атабыз, карникеге бактырып атабыз. Демек, арың карника матка deyildi. Мына süt менен белоктун формасы ар түрдүү болот, ар бир породаныкычы. Ошол нерсени карникага ham, карпаткага ham себеби ошон үчүн мен айтам, мисалы үчүн бир элти алып алып эле мен породого өттүм эмес. Болбосо мына искусственный матка. Эмдиги жылга кел меники арым мисалы үчүн мына матканы меники карника десең, келген адам алдабачы бул садыр карпат эмес, бул карника дейт. Карпат деп айта албайсың да, мына мисалы үчүн мына матка уже карника жаралган. Карпат эмес. Жолборско окшош. Ошого элита алганда элитанын тукумуну багатырган ары элитадан болсо жакшы болот. Себеби карпат бакса кара ар чыгат. Мисалы мен силерге берген маткалар кандай эле өткөндө. Неме нарактан терип келген маткаңар кап-кара, чоң, мындай бакындай неме элечи. Себеби ал карпат. Ага жетиш үчүн мен сөзсүз элитанын уругун элитага бактырам. Ошондо гана неме болот. Бул Рутнердин китебинде жазылып турат. Мына, мисалы үчүн мына карпат деп айта албайсың. Мына эрежени. Ошон үчүн быйыл садырга мен элита бердим, плюс кармелис болуш үчүн дагы бир 5-6 элита бердимчи. Ошондо быйыл сенде 7 элитасы бар. Ошонун бирөөсүнөн урук алат, 6-ысынан воспитал калат. Түшүндүңөрбү? Ушул немедечи. Азыр мына кара, мынау кашеки чыгып калатчы, башкары чыгып калат. Меники карпат деп мактана бересиң. Анан кийин айтат, карпаттын уругун алып келип бердиң, өзүнүн карникасына же кашекисине бактырды. Мен арымда о карпат болбойт экен. Мен арымда өзгөрүү жок дейт. А сен сүт менен ол тукумду кашеки кылып алдың. Ошого сен арлардын балдары да. Себеби бул балдар кара, мисалы үчүн мына бала кара. Мына ары бунун баласы негизинен эмнеге окшойт айтайынбы? Бул качкан трутинге окшойт. Кайсы трутин? Мына арыны биз караганыбызда трутинди карайбызчы. Анан матканы караганда кармелисти карайбыз. Ошосуна карагылачы. Себеби ошондой текшиге келиш үчүн трутин, воспиталка, анан урук. Анан ошондо анан кийин жыйынтык чыгат. Ошол отцовский семья, материнский семья ошого карап туруп неме болот. Бул ары мисалы үчүн мында караганда тазалана элек баштайчы. Трутиндин эмесинен. Бул жаңылап өлгөн окшойсуң, Эме мына жерде мына ушинтип атып азыр эми мына арыны себеби матка тукумга кириптир. Мына жерде тукум бар экен, Тукумга кириптир. Эми тукумга кирип иштеп аткан ары эртең мына жакта ары бошойт. Бошогон арыны мына салып көбөйтүп алса болобу? Расплод берип, же болбосо мына жерде бир методикалары бар. Мына жердеги арылар турат го. Ошону бир жашка салып туруп алсырак апарып койгула, жетим кылгыла дейм. Бир 4-5 күн жетим болгондон кийин мынаны апарып туруп кош берсе, 6 км жерде дагы бир немебиз бар. Эми жүргүлө, мынаны көрөлү. Келгиле. Мынаны көрөлү. 2-ге бөлсө да, 3-кө бөлсө да каалаган вариантка бөлсө боло берет. Буга номер коюш керек, ар биринечи. Номер коюп, баягы порядкалаш керек. Мына бетине фольга койдук биз. Фольга степлер коюп койдук. Ысык суукту өткөрбөйбүз. Ben мындай болдум да, Музафар. Мынанычы Караңыздар да мына арыны. мынаны алып туруп мергеме сеткадан коюп койдум. Болот. 18. Кошо сетка. Вот кемеле мынанын үстүнөчү. Сеткадан полный басып койдум, бир жерин өтпөйт экен да. Мына матка мына жүрөт мына. Мына тукумга кириптир матка. Мына карпат, нак. Себеби кармелисам жакшы болгон. Мисалы үчүн мына азыр көрсөтө атайын мына. Кежил жаныбар мына. Каралган баягы матканы карагыла. Мына баягы бул матка менен Тукумга киргенди? Бул тукумга кириптир мына.
Мына, Жаман качып мына, жаман мына. бекинет. Мына капкара. Баягы матканы көрдүңөрбү? О кармелиске каралат, матканын чыгышычы. Сен кээде меники Карпат дей бересиң, алиги багып аткан кармелиске көңүл бурбайсың ары. Так, мынашы матка азыр карагыла. Мына кичине отсек да. Эгерде мынада чеберчилик болсо 8 таны кылсаң болот. Бул балдар кыла албаптыр. 1 жашта мынау 1 жашык ары да. Жандай эмеспи? Бөлсөң 1 жашык ары болбосо мынандай толуп калган арынын маткасын өлтүрүп эле, мына матканы жаңылап койсоң, бул чарбада өсүү болобу? Сен наркыны жаңылаганча 1 ай убакыт өтүп кетет, а? Мына жерде даяр болгону карагыла 200-300 ары менен матка мененчи, матка менен. Биз уже неме кылып алып атабыз, матканы алмаштырып атабыз. Эми бул жерде кантип байланыштырабыз? Байлаш немесичи? Сөзсүз мына жерде элита турат, а? Элита сөзсүз воспиталка болуш керек. Быйыл Кудай кааласа мен ошол нерсени үйрөтөм. Семья воспиталка Сыматкой дегендечи. Ошондо завод иштеп тура берет, матка чыгып тура берет, мынада ары болуп иштей берет. Матканы даярдашты үйрөндүң, арын көбөйө берет. Ondan göre лучший вариант кыш ичи өнүп яшык толуп аткан толгон яшыктын мынадан өндүрүлгөн матканы алмаштырып эле кой. Вот ошол жетиштүүчү. Эң зор методика, эң гумандуусу дагы рентабелдүүсү дагы ошолчу. 100 суткада кабыл алалы же 8 күн күтүш керек болду. Эгерде мисалы үчүн мынаны матканы тутуп эле клеткага салып эле наркыны шарт өлтүрүп эле полго ташап мынаны клетка менен коюп койсоң бир риск. Эгерде шарт өлтүрүп эле 2 сааттагы матканы кое берсең, матканы прием кыла берет. Себеби аны үчүн бир парода бир линия болуш керек. Мисалы үчүн сени Карпаткага коюп аткан болсоң, наркың Карника болсо, или Карпатканын уруун Карникага багып туруп Карпаткага койсоң, ол бири-бирин тааныйт. Бири-бирин өлтүрө баштайт. Ошон үчүн бир линия, бир пародага мындай өткүлөө, бир нерсе менен болуп барсаңар, мынандай баягы манипуляциялар. Среднорусский бизде көпчүлүк ошолорго сетка менен камап 1 сутка камайлы, онда кандай кылабыз? Ол среднорусский болсо, анда среднорусский күчтүү ары болот, отургуза турган болсоң 8 күндөн кийин, 8 күндөн отургузасың. Полбилом наркыны матканы өлтүрдүңбү? Клетка менен койдуңбу? Наркачы. Бирок матчник тартат. Матчник тартат, неме болот? Наркыны карабай неме болот? Бузасың, тазалайсың, 8 күндө отургузасың. Башка линия, башка парода болсо 8 күн. Эгерде бир линия болуп, бир темпке түшүп калган болсоң, мен айткандай болсом, шабал эле алмаштырып койсоң болот. Себеби алып эле неме койсоң, себеби баягы ары тааныйт, мына жаш матка. Жаш матка кете берет. Ол 2-3 жылдан кийин. Бу мисалы үчүн мына силер кармелис алдыңар го, матканы көбүрөөк алдыңар го, плодный матканы. 2 жылдан кийин силерге ошого жетип калат. Жетип калат. Мыжыбай калат. Ары ошого даяр. Арынын мындай биологиясы, анан кийин пародасы, бири-бирине немеси, линиялар ошондо болот. Онда ham баары риск болот. Көбүнчө ошончо клетка. Клетканы коесуң, ачып коесуң, кандын жеп алып кирип, өзү алып кирип коет. Матка ham эле өзүнөн өзү өлгүсү келбейт. Себеби карай бергениңерде, мисалы үчүн Мухаммед ушундай ачып эле улум, ачып эле мына кабыл алат, мына кабыл албайт дейт. Арын карап туруп плетрам болуп каласыңар. Сен аны үчүн көп тренировка, навык керек. Мынандай да. Ана, элите турат. Ары кыямат. Воспиталканы жасап, тренировка кыла бериш керек. Мына. Эртең мисалы үчүн давайте 500 та, 1000 та плодный матка заказ алдык. Азыр мисалы үчүн атбашлыктар заказ берип атат. Аны мен кантип аткарам? Сенен 50 та чыксын, сенен 100 та чыксын, сенен 50 та чыксын. Заказы ошондой команда болуш керек дейт. Азыртан тренировка, анан эрте жазда заказ берип, мунага кылып берет десең, сен 8 та арын ордуна мына азыр көрүп атасың, 1 жашта 2 та матка турат болгон. Калган 6 тасы бош, или өлүп калган, неме болуп калган. Онда иш болбоптур. Демек, 100 та матка заказ берсе, булар 30 та матканы даярдайт, калган 70 та матканы каяктан табасың? Мына билип атасыңар, эң спрос товар күчтүү неме матка. Матка өзүңөр көрүп атасыңар, пулуңарды көтөрүп алып, ким мына пулга матка берет экен дейсиңер, сунуш жок да. Сунуш кылайлы, ан үчүн иштеш керек. Аларды жазда өтүрүш керек баазы жокпу? Эми жазда баары өлтүрөсүз. Мисалы үчүн, оны 10-июнга чейин пайдалансаңыз болот. Онан кийин иш берет. Август кеде. Ал чарчайт, неме кылат? Мисалы үчүн ака жегем 50-тен ашты, сиз азыр 20 жашарын алсаңыз кандай болот? Ушундай эле сөз да. Бул алиге мен элестетем. Эсиңерде калсын деп неме кылам.
Себеби бир жылда өткөндөн кийин мына бир кыштагандан кийин матканын өнөрү чыга баштайт. Каалайсызбы, каалабайсызбы? Биринчиден феромон азаят, экинчиден инстинкт размножения бар. Ол бөлүнүш керек. Элитихиси менен болот. Карыйт мындай деп айтканда. Себеби рентабелдүү аарчылык үчүнчү, рентабелдүү чарба болуш үчүн бир жылдан ашча пайдаланып болбойт. Матканычы. Сөзсүз иштейт деген дагы жерлери бар. экинчи жылдык ары, мисалы үчүн матка жакшы иштейт дейбиз го. Себеби ал мына айталы мына жерден 4 рамка ары сатат пакетчи. Былтыркы деп сен сатасың го. Ол 4 рамканын 3 рамкасы расплод апарып койгондо эле лоу кетет да башында. 12 рамка болгонго чейин, лоу кетет. Ошондо жакшы иштейт, жакшы көтөрүлөт, мына неме дейбиз, баягы расплоддун эсебинен көтөрүлөт. Ал эми жаңы матканы сиз 2 рамка, 3 рамка арыга эмес, 10 рамкага отургузуң, кандай кетер экен? Bir parada olmaya kalıp kıynavat var. Onun үчүн. Мен телефонум алып койдуңарбы? Телефон турат да. Ondan sonra 30 yılda 10 рамкага отургузуш үчүн бир парода, бир линия, бир неме болуш керекчи. Ансыз эч илажы жок. Ошого карагыла. Өзүнөн өзү болуп калбайт экен. Мына 30 жылдан бери арбагып атасыз. 30 жылда касактардын баардыгын бир жылда тазалап бериш, ошо 30 жылда көнгөн адаттарды бир жылда жоготуп бериш кыйын. Мына жерди карагыла. Кичине жерди тазаладык, тиздик, аз гана бир эстетичный неме кылды. Садыр кам калган жок, шуну кылган балдар. Эми көрдүңөр, чарба дайым ушундай таза, ушундай тизилип, немеде турса эч ким тоскоолдук кылбайт го. Эми ичинде ары мындай, асалы мындай деп айтпадым. Негизги методика плодный матка. Аркасынан ар бир өндүрүлүп туруш керек чарбада. Сөзсүз, ошо схема токтобой иштеп туруш керек. Анан ошондо гана прибыль болот. 100 яшыкты соотношениеси кандай болуш керек сонда? Мисалы үчүн мынандай. Өзү 140 жашка эсептегенменчи, идеальный чарбанычы. 140 жашка эсептегенмин. Ошонун 40 жашыгы асалга коюлат. 40 жашыгы асалга корпусный жашык болот. Ол зимовальный семья. Только одан матканы гана алмаштырып коюлат, калганда товар алынат. Товар кандай алынат? Апрелден 1 апрелден 20 майга чейин пылца чогулат одан. Перга. Пылца келет го. Баягы пылцалабительди коесуң, пылцаны алып турасың одан. Дайым пылца. 20 майдан немеге чейин, августтун 10-уна чейин бал жыйналат. Бал, воск болот, мум болот, бал болот. 20 августтан кийин ол жашыкта неме болот? Прополис жыйналат. Прополистин 1 килограмм 3000 сом азыр, бир жашык арың мисалы үчүн 1 килограмм прополис чогултуп берсе, күчтүү арыңчы. Элестетип көргүлө, өзүнүн расходун каптайт да. Ал 40 жашка тамаган бербейсиң дажычы. Өзүнүн себеби 40 жашкада дайым 60 миңден 80 миңгече арып туруш керек. Аны үчүн матка дайым 2 жолу алмаштырылат. 10 майда бир жолу алмаштырасың, анан 10 августта бир жолу алмаштырасың. Себеби мына азыр алмаштырсаң, бул ары жашары кыштан семьяны аябай күчтүү алып чыгат. Анан кийин кышта себеби феромон көп, арын жакшы башкарат, жазда тез көбөйөт. Көбөйүп эле эми мен пелим бузулайын деп атканда, секин алып жаңысын коюп коесуң. Ол дагы эстафетаны алып кетет. Ол жайчы асалды алып берет, айткан урожайын чогултуп берет. Сәл карып чарчайын, мен көп иш кылып койдум дегенде, жаңысын үйлөп коесуз дегендей да. Бердибек. Түшүнүп калдыңыз. Анан ошондо ошол кирешке кете берет. Ол жашыктан карагыла. Только матка алмаштырасың, анан только аласың. Себеби дайым 60 миң, 80 миң ары бир жашта турат. Ал эми онун аркасында турчу. Бир 10 жашык семья воспиталка 50 жашык болот. 10. Анан онун аркасында бир 25 жашык неме болот? Базовый пасека болот. 2 семьялык болот, ошондо 50 матка иштеп турат 10 рамкадачы. Себеби одон расплод ташыйсың. Себеби ана пакетный жашкачы. Пакетный жашка расплод ташыйсың. Анан кийин мунага ары силкесиң. Анан кийин
наркы семья воспиталка бар го. Ого дагы молодой әрі расплод беріп тұрасың, қолдап тұрасың. Ну ушу менен бири-бирине айланып тура берет. Анан кийин нуклеосный чарба. Мына чарба сал көбүрөөк болуш керек. Бул нуклеосный чарба мисалы үчүн мынау неме Леонид Егошин деген Сумской областта бир киши бар. Ушул кишинин яштарынын копиясын алгам менчи. Ал киши бир жылда 25 000 матка өндүрөт экен, плодный матка. Эми бул аябай бир чоң чыгармачылык. Эми бул деген сөз мынаныңан бар 100 жаш бар. 50 челек болсун 400 матка дайым иштеп турасың да. 400 матка ар 12 күндө 400 матканы чыгарып тур. Сен 400 матканы ар 12 күндө 500 сомдон сатып тур. 200 000 сом акча болуп турат. Эми ал 20-нчы немеге чейин 500 сомдон матка сатам десең, группа тытабы жанда эмеспи, 500 сомго жок, мына, бербейт да, ака. Мен айтып атам. Мынада болсо өндүрүп турсаң, кара, бир тергениңде 400 матканы терип тур. 12 күндө. 12 күндө 200 000 акчага сен каниет кылбайсыңбы? Жо, эми бул әрчиликте ушундай нерсе бар. Эң кымбат нерсе ишенич. Биринчи башында бекер бересиң, 5 та, мунаны сен көр, сен көр. Мен 2000 матканы Россияга бергенмин, ошон үчүн азырга чейин суусашат. Матка бер депчи. Анда кылбасаң клиент кактанашат. Биринчи башында эми бир матканы өндүрүш үчүн өзү клеткасы менен, кандиси менен кылган прочь неме себестоимость 50 сомго чыгат турат. Эми ошону 900 000 сомдон сатып атасыз. 950 сом прибыль. Сен 450 сомго каниет кыла бер, бул 9 эсе. Плодный матка 1000 сом. Себеби 1000 сомдон аз десе, 900 сом десе, мындай кыйшаябыз, себеби бир плодный матка средний баа $10. $10. Азыр эми мына спрос көп. Ушунча нерсе спрос көп. Мына нерсени биз өндүрсөк, мына азыр мен буга 5 та копияны бердим. Бул велосипед тренировка кылат. Анадан 10ду бердим. Уста кыйрап жатат, базарда жыгач кыйрап атат. Образецтер бар. Жасап мынада иштешти үйрөнүш керек. Мен ушу схеманы ушундай кылып туруп киргизип бердим. Бир 40 челек арың болсо, жок дегенде аркасына ушунча ары иштеп туруш керек. Анан сен ушадан матка сатасың, пакет сатасың, наркс базыйдан семья сатасың, семья воспиталкадан молочко аласың. Күнү түнү өзү иштелип алат. Мына паскада, мынада. Саат 7:30-дан 9-га чекиресиң. Себеби матка ойнойт. Болосо матка чыкканда сен мушайт берип каласың. Ал эми калган паскада иштей бересиң өзүң. Мынанча жерде көп доход алса болот. Анан 140 жашыкты. Onun моделин чызып берем. Так. Жылына эсептегенде айына 1 миллиондон доход кылса болот. 140 жашыкты анчы. Маточный молочко, матка, пакет, бал, семья. Хороший пчеловод никогда не купит, только продается. Өзүңөрдөн өндүрүп эле чыгарып сатып турсаңар, азыр мисалы үчүн алам дегенге сунушуңар жок да. Мен матка алам 800 сомдон барбы деп туруп группага жазгын да, мынандай өзүң шартың менен. Чыкпайт группадан, же чыгабы? Чыкпайт да. Жоем. Анча-мунча мага 100 та плодный матка керек. Энеси да Карпат, кармелицям Карпат. Барё деп сен жазгын, чыкпайт. Жандай эмеспи? Себеби талап көп, сунуш жок. Семьяң аркада калат. Аны аркадан күчөйтүп турушун, пакетный чарбаң турат. Тарс эткизип, мына жерде 30 та местабы, 30-дан 2ден расплод алган 60 та расплод. 4 расплод коюп ташта 15 та семьяң молмулдатып коесуң. Жандай эмеспи? Ончо наркы завод да эми. Бул чындап алганда бир чын айтайын, бир 400 жашыга ары болсо, рентабелдүү пайдаланса, бир айыл өкмөттүн бюджетинен көп доход табат ошол үй биле.